Салам достор, аты жөн Назира Бердигулова. Расмий YouTube каналы станцияр менен көрүшүп жатканга абдан кубанычтабыз. Кадр сыртында Замир, карысы бар, нырысы бар дегенде биз көп жылдан бери карылар үйүндө кызмат кылып келебиз. Сиздер анын баарын видеодон көрүп келесиздер. Мурда карылар үйү деп аталчу, азыр үмүт үйү деп аталып калганына абдан сүйүнүп жатам. Бул жактагы ар кыл жаштагы ата-апаларыбыз бар. Бир жылдан бери ушул карылар үйүндө жашап келет. Мария деген апа Ысык Көл областынан келген мугалим, англис тили жана немис тилинен сабак берчи. Ошол Мария апанын бүгүнкү күнү биз өзүбүздүн программабыздын бейнесин ачып берүүгө келдик. Биз менен чогуу болуңуздар. Эң өкүнүчтүүсү ошол калда кичүү виртуалымды жоготкон болуп калды. Мугалим болом деп деле ойлогон эмесмин чындыгындачы. Себеби мен коркок экен. Чын коркок экен да. Айылдан келдиң, орусчаны жакшы билбейсиң. Окусам деле үч, окубасам деле үч. Ай эмне болду? Чындыгында 6 айга чейин балалы деле болгон жокпуз. Жолдошум ал темада маган вообще эметкен жок. Эмне келишпегенде алар менен азыркыдай урушуп, мушташып согушпайсың да. Ай турмуш ушу. Мен негизи турмушта жолум жок. Не бут ооруп, анан бутум кести. Аны мен 2,5 жыл бактым. Өлөр өлгөнгө чейин мен жанынан кетип калган жокмун. Эч жака жарым бул оорудан өлбөйсүз деди. Анан эмне болду десем, өлбөсүн өлбөйсүз, но бирок аябай кыйналасыз. Мария апа кандайсыз? Жакшысызбы? Кандай Назирка, кандайсың? Жакшысың мунайын. Мына күркүрөгөн күздө сизди көрүп жатканым абдан кубанычтабыз. Замир өкөсүн атыстан ушуна эски маанайды көтөргөн бул бир гана гүл жана таттуулар да. Эми бул куракта сиз татты жебейсиз, тишти сакташ керек. Ал үчүн биз сизге ушундай шаңы гүлдөрдү алып келдик. Абдан чоң рахмат алтыным. Кандайсыз? Абдан чоң. Жакшы болот. Маанайыңыз кандай? Бул жер болуп коесу, ыңгайлуу болсо сизге. Сени көргөндө сөзсүз маанай көтөрүлөт да. Эми бул күркүрөгөн күстөсү менен кабыр алайык, кичине учурашып коеюк десек, ошол өзүңүздөрдүн бөлмөсүндө отурат деп калды эжекелер. Рахмат. Күздү кандай тосуп алдыңыздар анан? Кандай? Күздү кандай тосуп алдыңыздар? Күз эми күз жаңы эле башталды. Жакшы, Кудай буюрса күз бул жылдын эң бир жакшы мезгилдердин бири эмеспи? Ооба. Сиз бул күз канчанчы күзүңүз? Мен бияка жашап атканда биринчи гана күздө тосуп атканымда. Жашыңыз? Жашым 63-тен 64-кө карадым. Абдан пайгамбар жашта турбайсызбы? Ооба. Кудай болсо дагы бир 30 жыл жашаңыз. Макулбу? Ай рахмат. Анча деле көп жашагым келбейт, но бирок эми Кудай берген жашты жашайбыз. 70 жаш юбилеңиз ушул жерден белгилейли. Кудай буюрса. Мария апа, кандай сиз келиңиз сөз башына болсун. Кайсыл жактан туулуп өскөнсүз? Кичине чакан үй бүлөңүз ичинде кеп кылсак. Кеп кылалы. Сурагандан кийин сөзсүз кеп кылыш керек го. Мен ушул эле биздин Ысык Көл областынын Ысык Көл районуна карашты Темир айыл өкмөтү деп коет, Кашат айылынан болом. Ошол жакта төрөлгөм, ошол жакта чоңойгом. Негизи эле менин көпчүлүк турмуштагы жашоом деле иштеги эмелим иштерим деле ушул Ысык Көл районунда өттү. Үй бүлөңүз чоңдо канча бир туугансыздар? Кандай үй бүлөдө чоңойдуңуз? Мен карапайым эле жумушчунун үй бүлөсүндө чоңойгом. Эми мен өзүм 63-төн ашып отурсам ата энем өкөттөн өтүп кетти. Мындай өзүмдүн кыз бир туугандарыман бир аталаш эжем бар эле алда кайтыш болгон. Анан эки бир тууган уялаш иним бар эле. Менден кийинким агроном болуп чубагында ал 2011 жылы апам каза болгондон кийин 6 айдан кийин каза болуп кетти. Бирок үй бүлөсү, баягы келинчеги, бала чакасы бар, баары тең жакшы. Андан кийин кичүү иним бар эле ошо ата энемдин эң кичүүсү, көп деле бир тууган эмеспи сонда угатсам керек. Ал мынакей азыр эле бул жакын деле уже 40 берип 40 чейин жүрүп айылга барып анан келдим ошо. Эң өкүнүчтүүсү ошол калда кичүү бир туугандарымды жоготкон болуп калды. Сабыр кылыңыз Кудай буюрса. Жанагы баарыбыздын барчу жерибиз ошол жакта. Баарыбыз барчу жерибиз ошол жак экен. Эми Алла Таала бизге канча жашты маңдайыбызга жазса ошону көрөт экенбиз да. Эмне дейбиз анан ушу да. Биз эчтеке калбайт экенбиз да. Албетте. Жана кыргызда жакшы сөз барга өлүмдөн башкасынын баары эрте болгон жакшы дегендечи. Кудай буюрса калган өмүр жашын балдарына берсин. Ошо мен деле ошентип атам. Мария апа, билимиңиз жөнүндө уккум келет. Ушул көлүктөр айтып коюлушат да немис тилин, англис тили боюнча мыкты мугалим болчу депчи. Анан кайсыл университетти бүттүңүз?
Мен мурда Маяковский атындагы кыз келиндер институту болчу. Азыр Арабаев университети деп аталат. Мен 80-чи жылы кирип, 85-чи жылы аяктагам. 5 жыл окудум ал жерден. Англис тили жана немис тили мугалими деген кесипке болгом. Анан ошол эмгек жолум ошол бүткөндөн кийин эле ошол Скула районусунан башталды. Ошол Скула районусунан башталды. Şundan başta pensiyaga çıkkanga çeyin dele, neme mektepler almaşıldı, adegende smeshanaya şkola bolçu, orus kırgız aralaşkan, anan neme şartka turmuşka jarasha mektepte, birok bir rayondan çıkkan jokmun da. Ошол эле райондо иштедиңиз. Англис тили менен немис тилинен сабак берген мугалимдер ал кезде аз болчу эле да. Аябай баласына керек ай сизди ал кезде. Эми ошол кезде мага эми чындыгында мындай болду да. Мен деле өзүм оюмда мугалим болом деп деле ойлогон эмесмин чындыгындачы. Менин максатым медиуска тапшырам деген тилек бар болчу да. Анан мен эмне үчүн? Анан эки бир ошого өтпөй калганыма деле өкүнбөйм. Себеби мен мындай медик болмогом эскимин. Себеби мен коркоп экен. Чын коркоп экен да. Эмнеден коркоп экенсиз? Же эмнеден? Кандан бул? Ошо бирөөнү союп атса же бирдеңке кылып амен болсо негизи андай врач болом, хирург деген оюм жок болчу. Санитарный гигиеническийн деген факультет бар эле го. Ошого тапшыргам. Анан көрсө баары бир деле факультеттин башка болгону менен эле баарын деле общо окутат экен да. Анан кийин үчүнчү курстарга баргандан кийин бөлүнөт экен. Анан ушундай бир убакыт болду. 2 жыл, 3 жыл окуп өтө албай жүрдүм. Анан кийин эле мен окуткан эжейим бар эле. Жиде же искакоден англискийден берчү. Анан үйгө именно мени издеп кеттир да. Ата эне бар, мен бармын да анан ай мени тиги Майра, Майраш деп айта беришет да анан ай Майраш эмне сен көрүнбөйсүң дейт. Анан мен болсо ой эже мен деген тиги окууга өтө албай менден начар окугандар бар окууга өтүп кетип анан уялып түнүгүсүн келип анан түнкүсүн кетем. Себеби деген мындай эме болчу да ушунчалык жакшынакай окуп жүрүп эле анан окууга өтө албай өзүңдөн ылдыйраак окугандар мындай окууга өтүп кетсе какта өзүң мындай эме ушундай сезилчү да. Анан айтты мен сага бир совет берейин деди. Сен англис тилде аябай жакшы окуучусуң. Жалаң бешке окуучусуң. Сен ушул мугалимге эле барбайсыңбы деп. Агайы жолдошу дагы географ болчу жакшы мугалим эле да. Анан ата эне мен болуп отурабыз анан эле мага сен ушуга бар сен сөзсүз өтөсүң ошол окууга деди да. Мен ушуну каалайт элем деди мен сага берин советим сен өтөсүң сенден жакшы мугалим чыгат дейт анан ойлонуп атам каяктагы жакшы мугалим чыгат мен даже мугалим жөнүндө бирок мугалимдерди жакшы көрчүмүн ойлогон эмессиз да жок анан бирок мугалимдерди менден кандай мугалим чыгат болду экен деп эле мындай өзүм себеби мен уже даяр эмес болчумун да мен элестетчү эмесмин да анан ошол жылы эле мен окууга тапшырдым үйдөгүлөргө баарына макул болдум ишчи кылып мен окууга өтсөм болду окууга окубай калбайын деген ой болду да анан максат пайда болуп максат пайда болуп эмне кедир өзүмө мындай мээли көрөйүнчү өтсөм өтүп кетермин деп анан кудай жалгап ошол Жээнбековго тапшырып анан кийин ошол жактын студенти болуп калдым 5 жыл окудум кандай экен анан студенттик күндөр өзүңүздүн курактагылардан 3 жыл кеч тапшырып калдыңыз да ооба өзүмдүн курактарыма кеч тапшырдым бирок аяктагы студенттик кезде мындай улуу кичүү деле чындыгында көп билинген жок просто өзүбүз баягы улуу дээметкенибиз менен бирдей эле жүчүбүз да мисалы жаштардай эле бирок билесиң что өзүң алардан 2-3 жаш улуусуң мындай билесиң да бирок бирдей эле подружкалар бар тең эле менден кичүү болчу бирок баары менен көп жылга чейин катышып жүрдүм даже бир жакшы подружкам бар экөө бар да бирөөсү ушу дагы жакшы коммерсант болчу бизнесмен дагы бирөө ушу көптөн бери катыша албай жүрөм эми институт окуду кудайга шүгүр анан уже 3-чү курска келгенден баштап эле уже баягы практикага чыга баштаганда уже түшүнө баштадым да уже эмне кылыш керек а бирок окуганда өткөндө абдан кыйналдым кыргыз мектепте окучумун да анан ушул борбор кала орус бул жок биздин факультетте орус тилин бишкекке келдиңиз дебим бишкекте орус тилин билиш керек мисалы башка факультеттерде мисалы педфакпы эме кыргыз орус тилдеринде жүрө берет да вот именно биздин факультетте только орусча орусча бүт урок бүт хоть практический хоть теоретический это все лекция бүт бар тең
ушу эмеде болчу да, орус тилинде болчу анан бир подружкам бар эле бактыгүл Зияева деген. Азыр деле болуш керек, шаарда эми ушу айта албайм, бир ушу эмесин таппай атам. Роза дедиңизби? Зияева бактыгүл деген. Өзү негизи түпкүл бактыгүл эже, бизди көрсөң сизге салам. Мария апаман келип кабар алып коюңуз. Андан кийин Света Күлбаева деген подружкам бар эле, азыр ушул жакта иштеп жүрчү. Мен акыркы жолу мамашам каза болгондо келип жолугуп, аябай сыйын көрүп кеткем да. Анан ошо практикада жүргөндө анан кийин мага жакты, эмнегедир мугалим болуп иштегенчи. Анан кандай айылдан келдиң, орусчаны жакшы билбейсиң? Мен ага ал кыргызчаны жакшы билбейт, подружка бактыгүл. Мен кыргызчаны үйрөтөм, ал мага орусчаны үйрөтөт. Эми баягы сүйлөйсүң, но мындай с акцентом или мындай эме эмес. Бирок ошого мен үйрөндүм азыр, чынын айтканда орусча 100% түшүнөм. Ну ашы бияктан алар айтат, жакшы эле сүйлөсөң орусча менен деп сүйлөшөм да, анан ну меня эмелер бар да, эми мындай все таки кандай акцент дегендей, кээде может грамматика жагынан кетип калышы мүмкүн. Анан негизи орус тилине байланыштуу бир кызыктуу окуя болду беле студенттик күндөрдө? Орус тилине байланыштуу эми орус тилине байланыштуу кандай ошол жанагы подружкам Зияева бактыгүл экөөбүз ой отработка деген бар болчу да, укмуш сөздөрдү жаттатта. Анан ал убагында аудиториябыз ушул эле институттун эле маңдайында ушул жакта жашачубуз, биринчи курста укмуш окудук. Анын үстүнө биздин кураторубуз айтты, ушунчалык мен ыраазымын, жапжаш эле ушу сен курактадай жапжаш эле куратор болчу, ушунчалык требовательный, ушунчалык эме болчу да. Анан кийин койгок, баягы кеч кирет тамагыбызды ичебиз, анан кийин телевизор деген деле ойдо жок. Баягы эмеге кетебиз, аудиторияларга киребиз да, анан баягы подружкам экөөбүз кээ күндөр болду саат 3:00 чейин заниматься этчүбүз да. Анан мен орусча жазылган лекцияларды түшүнбөй калам да, кандай. Анан мен ага мынтип кыргызчалап түшүндүрөм, анан ал мага орусча мындай деп түшүндүрөт. Анан ал болсо эми ага деген баягы бытовойлорду мындай түшүндүрүп сүйлөгөндү үйрөнүп калды. Көбүнчө ал мага жардам берди да. Анан ошонун жардамы менен ошо көп ушу зачет, экзамендерде өзүңүн аракетиң болуш керек, конечно. Эмеңди сүйүшүң керек, кокуй стипендияга жетиш керек, уят болбоюн. Окуган мен ким мага деген жардам бермек эле, өзүң ырас келдиң, өзүң окудуң, аракет жакшы студенттердин катарына кошулуп окуйюн деп аракет кыласың. Эми ошол ишим жакшы эле болду, госпрактикада жүрдүк, бирок чындыгы мугалим болорум уже практикада жүргөндө билинет экен да. Себеби мындай болду да, мен менен окуган даже шаардык студент кыздар болду, группалаш орусчаны укмуш билет, даже гимназиядан келгендер болду. Анан биз карапайым эле бир айылдан келдик, чала уула орусчаны түшүнөт. Азыркы балдар укмуш түшүнөт го кыргызча, орусчаны жалаң интернет андай мындай ал кезде жок. Өзүң аракет кыл эле түшүнбөсөң, тем более жалаң кыргыз айыл. Анан кийин ошондо билинет экен, анан мугалим болгондо эмнесинен билинет экен? Баягы мисалы, допустим, мен төрт мындай бештеримде эле көп жалаң бешке уккан жокмун да. Эми арасында кээде даже ну үч болгон жок по моему төрт, анан кийин көбүнчө төрт болчу, анан зачеттерим болчу да такай эле. Анан жалаң бешке уккандар болчу, жалаң бешке укуп, анан конечно тиги с отличием бүт баары жаркылдап турса, анан тиги эметесиң, бирок аларга жетише албайсың да. Анан когда практика болгондо мен эми өзүмдү мактабайм, бирок менден башка деле ушундай студенттер болду, практикада бир жалаң с отличием өттүк да. Анан ошондо билинет экен практикада кандай. Анан этиге ыраазы болосуңдар, жалаң практический беш зачет. Эми Мария апа, университетти бүттүк, айылга бардык, мектепте кандай болду балдар менен иштешүү? Ал кезде кандай эле балдар менен иштешүү? Ал кезде так мен мектепке сразу бүткөндөн кийин деле мектепке бардым. Ал кездеги мектеп окуучулары менен азыркы мектептин окуучуларынын айырмасы асман менен жердей. Чын айтканда мен ушул мектепте сабак берип, окуучуларымды үйрөтүп, сразу класс жетекчи да кылып койду, төртүнчү классты берип койду. Эми ушул күндөрүм эң эле сонун убакыт экен да. Балдар кадимкидей уже мугалим келгенде балдар эметип турчу да, жакшы кабыл алып, бирдеңке айтып, сен туура эмес кылдың, муну минтиш керек эле, аны антиш керек эле, бүт баарын кабыл алышып, бир мындай азыркыдай эле анан эмени интернетти карасаң эле көрүнгөн жерде эле ызы чуу мугалимдер менен мушташып эле сотко беришип, балдар мугалимди тоотпой жок, ушул убакта балким ошол кездеги мугалимдер башкача болгондору, балдар менен мамиле түзө алышкандыр.
Андай да болушу мүмкүн, андай да болушу мүмкүн. Балким сиздин сабырыңыздар азыркы мугалимдерге салыштырмалуу жогору болгондур. Билесиз да, бул балага мамиле кылды, бул чоң сабырдуу. Ал албетте. Анан кээ бир ушулар болот да, ошо эмне балдар деген тентек кылып, антип-тентек эмес эле любой эле мугалимдерге жага бербейт. Бирок ушул балдардын психологиясын түшүнүшү мугалимдердин эң биринчи эмеси да, мен ушундай түшүнөм да. Ар бир баланын өзүнүн психологиялык эмесине карата мамиле кылыш керек. Бирөө кээ бирөө деген, мисалы үчүн менин практикамда көп болду да, башка сабактардан 3-3 жалам 3, анан менин сабагыма келгенде 5. Ушундай учурлар көп болду да. Анан жол болбосо вообще эки чыкпай, анан эле менин өзүмдүн эле жакын инилеримдин балдары. Мен адегенде это смешанный школада иштеп келип, анан кыргыз өзүм окуган мектепке түшүп келип калдым да, ошо штатка байланыштуу. Анан мен анда эме жок, негизи эле менде эч эме жок экен да, ойлоп көрсөм честно иштептирмин да. Анан өзүмдө эле жакын эле бир туугандын балдары окуп калат, сабак берем магистрден. Анан кандай эми, конечно, анча мынча поддержка болот, ар биринин эле өзүнүн. Бирок именно бала аракет кылыш керек да, 3 деген бааны алыш үчүн, ошол 3 деген баа алыш үчүн да кичине аракеттенип, ошо аракетин баалап, минтсе болот, 3-кө татыктуу деп. Анан кээде эми үчүн окуучуларда көп нарашчылыктар болот. Окуп, мисалы үчүн окуп 4-кө жете албайсың, анан кийин баягы бул деген 4-кө жете албайт деп 3 коесуң. А таптакыр эле эчтеке билбей эле даже вообще 3 эмес, даже 2-ге билген балдарга деле 3 коесуң. Анан мына ушул учурларда балдар мугалимдердин балдардын мугалимдерге болгон эмеси ушундан бузулат да көбүнчө. Мамилеси ушундан бузулат да. Мен өзүмдүн эле бир тууган иним айтып атпаймынбы, жана кичүүлүм каза болуп калды. Кичүүлүм каза болуп калган. Ошонун баласы 97-жылкы баласы. Мен сабак берип жүргөн кезде 6-чы класс окуучу жок. Мен ага 3-чү класстанбы баштап сабак бердим, начальный класстан. Анан уже 6-7 болуп калды. Анан бир күнү эле айтат эме деп, математикадан эме ал, анан айтпай эле коеюн кайсы мугалим экенин. Анан өзү ушундай старательный да, жакшы сабакка өзү мындай сабактан калбайт, ата энеси калтырыш эмес. Сабакка мен айтпайм что жалаң 5-ке окуйт деп, бирок 4-кө окуучу жүргөн турганын 4-кө менин лично мен 4-кө бала айта элем да, мен анан бир тууган деп мен таппайт элем да. Айткан баарын аткарышат эле, анан эле бир күн эле мынтип эле туруп эле мен окубайм математиканы дейт. Мейли кое берсин 3, окусам деле 3, окубасам деле 3, а эмне болду десем, билбейм, такыр сабакка келбей, анан кийин көп сабакты калтырат, анан эчтеке билбегендерге 3 коюп, анан меники 4-3 аралаш, анан кийин мага да 3 коюп койду, анан баары бир эле 3 коюлат экен деп нааразычылык. Ушундай жерлерден мугалим ошол балдар менен өзүнчө мындай сүйлөшүп эметиш керек да, стимул болуш керек да, көбүнчөчү мындай көтөрүп. Анан мен жанагы айтып атканым ушул да, балдар деген ушу келетеги чагынан эле айтып атам го, кээ бир сабактарын карасаң жалаң 3, анан ушу кээ бир окуучулар менин сабагыма келгенде 5-ке окуп калат. 5-ке окуп калат. Анан кийин мен айтам да, кандайча эчтеке эметпей эле сенин сабагың 5 дейт. Анан мен айтам, мен во первых мен фундаментти өзүм куруп атам дейм да. А деген тамгадан баштатып букваны канча бит банктен эметип атам. Ал ошого кызыгып атат, старанияси күндө күнгө кандай канча билип атат. Анан анча мынча эми көтөрүп койсо болот убактылуу эми. Анан кийин результат ушундай. Анан кийин ал бала чейректин жыйынтыгына келгенде ошо 3 окуган бала учурлар болот, даже 5 да чыгып калган учурлар болот, а может 4 болуп калат, ушундай болот да. Эми ошо баланын кызыгуусун, сабакка болгон кызыгуусун ойготуш керек да. Биринчи, эң биринчи мугалимдин биринчи эмеси рас мугалим болуп иштедим дегенден кийин балдар көп жакшы нерселерди күтөт да. Азыр эми кудайга шүгүр, мен окуткан балдарымдын көбүн эле угам, тиги через балдар аркылуу угуп калдым. Бир эки жолу Англияда иштегендер бар, Америкада иштегендер бар, Россияда, Турцияда иштегендери бар. Анан бир жолу бир окуучум экен, өзүмдү унутуп калыптырмын, убакыт өткөн сайын мындай таанай балдар чоңоют да, эже майрам эжесизби дейт. Анан ооба эжең мен десем, деген эже мен деген сизди деген мен мээримдин классташымын да дейт. Анан эмне болду десем, ошол мээрим деген азыр эмеде Англияда жүрөт, анан ушу эмеге жибергенби, аябай ушу майрам эжем аябай рахмат, ушунчалык англис тилин үйрөнүптүрмүн
Ayva жакшы мектебимин такыр кыйналган жокмун деп ушундай эме бул баяра сонун. Анан мамлекет тарабынан сыйлыктар, бир дипломдор берилди сизге. Мамлекет тараптан деген эме жакшы эмелер болду, бирок андай деле чоң сыйлыкка бир жолу эме аны айтпай эле коёюн. Алып атта деле анча-мынча эмелер бар болчу, коррупция деген нерселер бар болчу. Мен бирок алган жокмун. Чындыгында өзүмө отказ бергем. Кыскасычы мен özüm emgeğimde tora balasar belgile tora balanbasa men narazı bolbayım bir iştege bere albayım depçi. Kança yıl iştediniz mugalim bolup mektepte? Men 85'ten baştap iştedim. Anan ortodo jana turmu okşandayımda ortodo perer bolup ketti ortodo gidetar. Jalpısından kança yıl? Jalpısından gidetar bir aytam azır bir 8 yılday perer boldu da. Başında 5 yıl andan kende bir 2 yıl içinde boldu. А так өмүр бою ошо мектепте иштедим. Даже мектеп эмес, жанагы профтек эме училище бар эле, бүтүн убакта лицей болуп калган. Ошо часовик кылып чыкырышып бир айдан бир айга жөө, жумуштан кечикпейм деп жанталашып жөө, даже где-то азыр айтам километр канча? 1-6-7 километр жөнөлө болот. Ошону туруп алып, ошо 7 километрлик жерге вдруг машинага чыкпай калса, мен кечип калсам, охранниктерден мурда барып отуруп калчумун. Ушундай ошол күндөрүмдү сагынам, жумуштан кандай сонун, иштеген кандай сонун. Эгерде менин азыркыдай ден соолугум азыркыдай болбогондо мен дагы жумушумду, ошол эле өзүмдүн жумушумду уланта бермекмин. Мектепте иштебесем дагы балдарга мындай жардам берип, мынтип мынтип. Мария апа, жакшы, билим жөнүндө сүйлөштүк, үй бүлө жөнүндө айылдык. Турмуш жолу кандай болду? Ушул абдан оор суроо да мен үчүн, чын айтканда абдан кыйын суроо да. Эми мен биринчи жолдошум менен бир эки жылдан ашык жашадым. Сүйлөшүп дейдиңиз. Негизи жок, ала качып кеткен. Жок, ала качкан жок, чындыгында ала качкан жок. Сүйлөшүп эле. Ооба, ала качкан жок. Мен ошо мектепте как раз ошо смешанный школада мугалим болуп баргам. Жаңы иштеп аткам. Анан ошол жакта бирөөлөр аркылуу таанышып калдым, эми да таанышып калдык. Анын энеси да ошол мектепте иштеп мугалим берип жүрүп пенсияга чыккан экен ошол учурда. Анан үйлөнүгөн баягы кыргызча эле үйлөнүп антип мынтип жашап жүрдүк. Анан негизи мен жолдошуман деле көрбөйм чын айтканда, бирок единственный көрөм. Эми реальный болбой калды да ошол убакта, мисалы үчүн деген эми болот да үйлөдө, мисалы апасы деген туура эмес сүйлөп андай мындай кылса, эми майрам эми апам кичине карып калды. Эми ошол кезде ойлоп көрсө менден жашыраак экен, 60'ларда болчу. Мен анан 63'тө ашып атпаймынбы? А мага улуу көрүнчү, действительно аябай каргандай көрүнчү деп сезинчү. Көрсө мен ал кезде жапжаш турбаймынбы? Анан эме деди тиги тааныштар болуп атты, мелкий эмелер болуп атты. Чындыгында 6 айга чейин балалуу деле болгон жокпуз. Жолдошум ал темада мага вообще эметкен жок. Жанына керек, майрам бала багылбайбы, тиги бу деп мага такыр мындай бала жөнүндө өзүнүн претензиясын койгон жок. Бирок кайнене айтып атты, анан эми тиги бу деп эле ошентип эметип атты. Анан эми баягы ал киши деле өтүп кетиптир, мен аркы дүйнөгө кеткен адамды мен эч жакта эмесин козголгум келбейт. Мен ошол кезде бир четинен өзүм жашмын, эми өтүп деле жаш эмесмин чын айтканда. Эми 27 жашка турмушка чыгыш уже баарын деле эметип калган убактым да, бүт толуп турган кезим. Эми өзүм билбейм же эмнегедир эле ушул кайненеме тарынгансы эле мындай жолдошума да тарындым мен. Жөн эле ажырашып кетсиңер да мындай карап. Анан кийин эле ошондой болду. Анан кийин мен уже билдим жашай албайт окшойм, көрүнгөн нерсеге кийлигишип эле ошону покой бербей койду да. Анан тигинтиги анан мындай деп эле, бирок жакшы эме ата энем ал келсе жакшы болчу, аябай эле жардам берди. Жаңыдан куруп баштаган үйүбүздүн бүт материал сатыралдарынан ок атып сок атынган үйдө кирип берип келген күндөр болду. Жалгыз кыз болчуңуз да бактылуу болсун деди. Бактылуу болсун деди да. Ошонун баарын кирип эле даже апама да ошол үйдө чай бере алган жокмун. Ана чакырабыз, мына чакырабыз, анан тиги бу деп мен баягы ашык эметип сүйлөй алчу эмесмин да. Мария апа, ошол кезде деле бар беле мына кайнене менен келишпестик. Эмне келишпегенде алар менен азыркыдай урушуп мушташып деген жок, согушпайсың да. Интернеттен дегендей жок да, кайкыдан баары бир баягы ичиңден ич көптөп алып алсың, анан кийин
Ан менен ажылда билбейм, менин ажылдашып, сажылдашып, антибин турушуп көргөн жокмун. Жок, мында карасаңыз, ана тарынчын деле жолдошум айта берчим да. Анан айта албачыңызбы? Өзүнө айтканда немечим, чын айтканда, чындыгылдеп айтышып эметкенде жаман көрүшүм да. Азыркы келиндер бетке айтып элем да чечип койбойбу? Ой, азыркылар жөн эле айтмак. Жок, балким сиз ошол кайненеңиз менен бетме бет олтурушуп, апа, келиңиз сүйлөшөйүштү, балким кайненеңиз менен сүйлөшкөндүгүңүздө үй бүлөң сакталып калмак азыр. Мүмкүн, билбейм, анан мен ойлойм, эме депчи, ушу кайнем өзү деле мугалим болуп иштегенден кийин мындай андай мындай эмелерди түшүнсө керек деле. Билбейм, иши кылып мен бир четине андай семьяда өспөй калгандыкынынбы, иши кылып мындай ар бир нерсеси эле мындай эте жүрөгүмдү, көңүлүмдү урута берчи да, кылган эмелеримди бирөөдөй аларды тарткандай деле иштеке кылган жокмун. Эртең менен жумушка кетем, кайра келем, үй курабыз деп жанталашып иши кылып болгон күчүмдүн баарын жумшачумун. Анан ошо жолдошума тааныганым ошол эле болду. Эми жок дегенде мага келип деген эми майрам апам кичине эме болуп калды, жашы да өтүп баратат, эми мен деп турганда, мен сен деп тургандан кийин анан сен анча мынчаны көңүлгө албай эле койчу деп мындай көп айткан жок. Мындай караганда экөөбүз ынтымактуу эле жашаганда сезиле берет да. Анан мындай карап турсаң уже че то акыркы убактарда энесин эметкенсип калды. Анан бир урушуп тытышып сотко беришип андай мындай деп вообще эметкен жокпуз да. Мен сразу эле бүтүм кетем деп эле кетип калдым ошо бүттү. Анан ошол бойдон бүттү ошо менен анан эки жылдык анан кайра башка сүйүүгө жолуккан жоксуз. Анан өзүңүз чүрөптөй алып турсаңыз кайсылачы мугалим 28 жаш эми жолукпу анан кийин ортодо мен 10 жылдан ашып ооба жалгыз жүрүп калдыңызбы? Ооба жалгыз жүрдүм. Турмушум бар. Кол сураган кишиңиз жок болду. Эми кол эми тааныштар. Эми болду да бирок мен өзү карабайдыңыз да сиз эми. Ажа кара эми чуто мен эмеме туура келбей. Табитке туура келбей. Эми жакшынакай жигиттер ооба. Жолуккан болчу. Ошо биздин көрүп жаткан кыздар айтпоосучу мындай ошол учурду кармап калгыла депчи мисалы. Сиз мына жигит таңдап жүрүп мынаки турмушка чыкпай калдыңыз мынаки. Караңыз. Эми жигитти деле ошол учурду кое берип албагыла депчи. Ошол сезиш керек окшойт э өзүңдү. Негизи сезиш керек бирок деген мен ошол учурда эме болду. Анан кээде минтип калчу. Менин бир подружкам бар Турцияда иштейт азыр эме да ошо чогурканыбызда Бактыгүл деген Исаева деген анан ошол ортодо бир шаарга барып иштеп кичине баягы соода кылып иштеп көрсөкпү деп бир камактарда иштеп көрдүк да бирок мага негизи болбойт экен. Бирок ошол учурда бир какой то бир эки жылдай бир жылдай экөөбүз чогуу жашап чогуу иштеп эметип калдык. Анан эми болот да тааныштар чыгат, конечно таанышат. Анан мынтип калчу, ал подружкам өзү мындай бою узун сулуу ушундай до сих пор татынакай жакшынакай да өзү баардык жагынан келишкен эме. Анан мынтип айтышчы, ай майра ушу билбейм сенин көзүң бүтүк мурдуң бүчүк кандай эле жигиттердин баары сага эле эметип калат жакшы же аларга турмушка чыкпайсың байкуштардын аркасынан деле мындай чыркап коюп эле эметип коюп жүрөсүң же бизге бербейсиң деп эметесиң. Ай эмне мен силерден качан талаштым эле эми эмне кылайын көңүлүңө өзүң көңүлүңө туура келбесе турмуштан көңүлүм калган го деп эле ушинтип болгон экен да бирок ошол кезде кое берип алыпсыз да. Анан кийин өкүнүп калдым чындыгында кийин өкүндүм да ойлоп көрсөм ошол кезде жакшы экен эми мен оюмда мурда эмне болчу бир турмушка чыгам анан бүттү ошо менен всю жизни элестетчүмүн экинчи турмушка чыгам эми деп деген элестетчү эмесмин. Экинчи эмес чынын айтканда меники үчүнчү болуп кетти да ортодо бирөөсү экөөбүз дагы эме болуп ал эми анын турмушу такыр башкача болду кийин каза болуп калды. Анан ошо Карганда ашкага чыгып анан ошол жылдарыма өкүнөм чын айтканда көрсөм жашыда анан мен турмуш ушу менин негизи турмушта жолум жок негизи эле жолум болбойт экен деп ушундай деп жүрүп өзүмдү эми ким билет дагы эле эми ушту ушундай болуп эле билбейм да азыр. Анан турмуш курупсуз бир эмес үч турмуш көрдүңүз бала болбодубу? Бала болгон жок. Бала болгон жок. Экинчиси үчүнчүсү болсо чын айтканда уже карган абышка чыктым чын айтканда мен өзүмөн 20 жаш эми кол сурашты да чын айтканда ушундай тааныш аркылуу болду. Бирок ал киши жаман киши эмес болчу аябай белгилүү бөйүт мындай атак даңктуу жакшынакай киши болгон. Эки жыл жакшы эле жашадык ушул жакта корумду деп коет ушулай эле жакшы эле жашадык. Ошонун небереси да жана мени издеп мен азыр айтам да анан ошо жакшы эле жашап жүрдүк анан эки жылдан кийин байкушум буту ооруп калды. Жолдошуңуздун буту ооруп анан бутун кести. Аны мен эки жарым жыл бактым.
Анан өзүм опчул боло баштадым акырындык менен. Анан ошо анан бирок аны ошол ооруга, ооруган алышканды өлөр өлгөнгө чейин мен жанынан кетип калган жокмун. Эч жака жарым иш кылып элестете бер бир баласы шаарда бул келин шаарда жашачу. Аз деле жашайт. Бирок чөтө бир жылдан бери көп байланышпай калды. Негедир мурда чалып эметип, ой, мен деле жакшы эле кетирбегенге аракет кылышты. Алар апа кетпеңиз, биз сизди кетиргибиз келбейт деп, үйдөгүлөргө да айтып, мен үйдөгүлөргө өзүм эле айтып эле ачык эле айттым. Атаң кыргыз болгондон кийин мага тарынбагыла, кыркы бүткөнгө чейин мен эч как положено мен жүрөм. Ашына да болом. Анан мен өзүмдө ден соолугум анча болбой барат. Анан кантип мен бул үйдө жалгыз жашайм? Алда ыраазы болуп турду э атасы. Анан 2 жылга анан ошол жерде болдум, бактым бүттү. Эми элестет ооруп баспаган адамды багуу дегенди мен ошондо түшүндүм да. Кандай? Анан мен азыр ушул жердеги кээ бирөө баспаган адамдар бар да көрүп жүрөм да. Билбейм такыр баспай калгандардын жок дегенде мындай коляска менен басып жүрүшөт. Бирок китепте айтат да ушундай такыр эле мындай баспаган адамдар бар деп. Мен башыман өттү да мен эмнени гана көргөн жокмун. Ошо акыркы вакытларым ошого бирок мындай мени нааразы кылган жок, майрам дейле бакыш ооруганда акыркы күндөрү көзүм деле карап калды бакыш. Эмне кылат? Борум ооруйт, кантип таштайсың? Таштай алган жокмун. Эми майрам апа, мынакей карылар үйүнө келгениңизге бир жылдай болоюн деп калыптыр. Карылар үйүнө февралдын 6-сында келдим. Анан бул жака кантип келип калдыңыз? Мен келип калгандын себеби мен ошо айтып атам, кандай десем мындан бери 2-3 жыл мурда ушул жака келип обследованияга келгем да. Мен ойлогом, меники деген варикоз деп ойлогом да. Анан ушул варикозный врачка келгем, направление алып эле келген. Келип эле текшерип, сеники мындай тромба жок, операция берсеңде болот. Сеники проблема башка, неврологияга жазды направленияны. Анан неврологияга барып көрүндүм, таң калдым, бул эмне деген эме деп. Анан иши кылып бүт эмелерден өткөрө башташты. Обследованиядан өтүп анан эң акыркысында бир эме рентген болот экен. Ошо рентгенге тартты. Эмне деген оору түшүнгөн жокмун да. Варикозду тинтип койду, эмне болду, башыма эмне болгон деп эле. Эметсем анан ошол жерде мен сурадым жакшы эле. Эмне, кандай меники эме диагноз? Айтып түшүндүрүп бергилечи, мындай простой эме менен эмени түшүндүрүп бергилечи деп. Айтсам анан ошондой бирөө түшүндүрдү. Ушундай деп түшүндүрүп койду. Анан бирок все равно эмеге келдим. 4-нчү поликлиникага келип, как раз ошо замдиректор, профессор бала бар экен, как раз көйлөк чигит экен. Ошого кирдим. Анан кирип совет алдым. Эмне кылам, ушундай деп көрсөттүмбү демелерин барын десем. Айтты, ушундай таза бедренный суставда ушундай жидкости бар экен. Болот адамда, любой адамда. Анан ошол жидкость түгөнгөндө кургак болуп калып, анан кычылып, анан ушинтип ар бери эме болот. Эми муну эже операция кылыш керек деди да. Эми протез салыш керек деди. Протез салыш керек. Анан баасы канча барын сурадым. $3000 деди. Только эмеси протези. Анан кийин эми бирок ошол врач деле туура айтыптыр. Ал бала келечи, мен ал бага эч эме этпейм да. Анан эми $3000 конечно таба албайт элем да. Но бирок эми жарым жартылай тапмакмын да. Эптеп септеп. Баягы иштеп жүргөн кезде кандай десем акчаны деле чогултуп жанталашып же өзүңдүн эметип алган балдарың үчүн да эметкендей болбой эле баягы үйгө муктаж болуп калса үй тарапка өзүм деле ойлоп көрсөм көп ойлонбоптурмун да. Өзүмдүн кийинки эмне болуп кетем деп алдыдагы карылыкты алдыңызда ойлобсуз да? Ошондой болуптур да. Анан эмнеге келдим эле. Анан операция бут. Ошону айтты. Анан айтты ал врач, эже деди, сиз бул оорудан өлбөйсүз деди. Анан эмне болду десем, өлбөсүн өлбөйсүз, но бирок аябай кыйналасыз. Басканда сиз азыр көрбөйсүң, бутумдай түз басып жазы мындай басам. Анан кийин ушинтип кыйналасыз, уже колум бара-бара оң колум оң бутумда носкимди кие албайм да азырчы. Этип умтип натып кием, даже тырмагымды ала албайм. Ушундай до того жеттим. Кийин бул кийинчерээк пайда боло баштады. Жылдан жылга мынтип убакыт өтө берди да, айлар өтө баштады, анан жыл өтө баштады дегендей. Анан
Başka gevrelerine seyit kılsam, eme olsa geliniz de vizitkasından öde verdi. Dasik bor jürüt al vizitkasından. Anan, tege, oşan tutturan em ançam çatkindar var bolçu, em bayağı korulu tüken, anan emde korulu, men eme tetilimde, jem bayağı pensiyar çıktım. Уже менде эч кандай прибыль таба турган мугалимдерди кимде табасың? Каяктагы шабашка дегенде, каяктагы неме? Бир гана пенсия болуп калды. Мен эч кимге жей бир туугандарым, жардам бере турган бир туугандарым жок. Өзүмдө өзүм гана эметишим керек, башка эч кандай эч кимге жалдыз эткен жокмун. Кой деп өзүңүздү кол калдыңыз. Анан ошол жерде немелер эметти? Таныш эмелерине чай, сен операцияга бербейли койбойсуңбу? Биринчи бир бутуңду берсең, экинчи бутка өтөт экендей. Анан тигинде мындай андан көрө жакшы фирмалардан ушундай дарылар бар дейт, ушул ордон алып бир эмес 2-3 фирманын дарысын алмаштырдым. Дарылар деле аябай кымбат болуп атты, аябай кымбат дарыларды алып аттым анан. Сүрөнө деле эме болгон жок, анча деле жылыш болгон жок да. Анан кийин уже мен эмне кылам, мен уже үйдөн деле эме болуп калдым, жалгыз уже жашай албайсың. Анан кийин Эч жака чыга албайсың же алыска уже таяк таяныштадым. Көп тура албайсыз, тамак жасай албайсыз. Эми тамакты жасачум, тамакты азыр деле жасайм. Тамакка күч келбейби турганыңыз көп. Кийинчерээк уже бутка күч келип атат. А мындан бир жыл мурда туруп эле жасап, азыр деле жасайм, эми кичине отура албайм, бар эле эми кол нормалдуу болгондон кийин бар эле кылат экенсиң да. Анан что-то өзүм менен өзүм эле үйгө мындай кызык болуп эле баягыдай жумуш жасай албасам эми ар кандай да эмичи ар кандай бирок келин мени эч кандай деле капа кылган жок мына бирок баары эле байкалат да баардыгы сезилет өзүң баарын байкап турасың сиз өзүңдү өзүң эле мындай личный сезе бересиң да анан ушундай эмелерди көрүп калчумун көп эле жыл болгон бирок мен ушул жака келем деп деген ой план жок болчу оюмда такырчы анан карап тигинде мындай бир барып көрөйүнчү Бир жолу айтканым бар да, анан бирок ошону чындыгында чын ниет менен айткан эмесмин, айткан эмесмин, бирок келем деген эмесмин да, бирок ошону может быть, возможно, барат окшойм, себеби мен уже ден соолугум болбой калды, же мен бага турган балдарым болбосо, азыр деле балдарын баккандар бар, бакпагандар бар. Балдары бардар деле алып келип салат бул жака. Же сиңдилерим, же бир эжелерим болбосо, мен эмне эркек бир туугандарым өзүнүн семьясы бар, алар мени карайбы, же алардын аялдары карамак беле мени. Эмне кылам жүк болуп деген ой менен анан ушуну көп көрчүмүн. Анан ошо бир кезде айтканда, анан кийин андан кийин бир 3 жылдан кийин анан ушундай эме болду дагы, анан кийин өзүм чечтим. Кыйналып кеттим аябай. Же эки жака көп бара албайсың. Бир жумушум болуп бир пенсияга барасың же болбосо бирим болбосо баягыдай бир жака конокко дагы чакырса да барым келбейт анан тем более азыр эми өзүң деле жаш эмессиң уже алтымыш кемпир деп койсо болот да бизди анан келип мындай эми ким келет эми келгенде деле баягы мага деле келе турган уже возрасттагылар уже мындай жок да бир жолуксаң бир жакшылыкта же бир жаманчылыкта жолугуп каласың а так анан өзүм эле ушул эмени аракет кылып эле келдим анан бир эмем ушу эме да тетиги 90 ошо биринчи жолдошум менен ажырашкандан кийин ошо Григорьевка айыл өкмөтү деп коет ошол жактан жер алгам жер алып анан кийин 97 жылы авария болгон бул бутуман бияк бутуман наоборот авария болуп анан ошол жердин документтерин баарын даярдап алып анан кийин ошол үйдү курайын деп аткан эми башташ керек тиги бул деп ал кезде ата энем дагы эмеде баягы алды күчтүү кез эле анан бир кыйынчылык учур болуп калды го 97 жылдары анан мага пришлось ушул жерди сатканга туура келди айла жок сатып ийдим ушу бутумдун айынан пока операцияны бүтүп аппаратты алып чечип жол расход тияк аш тамак аш үйдөгүлөргө да ал кезде мен жардам берип турчумун колумдан келген уже унутуп калдым ортодо как раз ошол убакта тетиги эметип атам именно ошол моментте как раз шаарда жүргөн ушул болсо ушул жактан авария болдум да анан пришлось ошону сатып ийдим анан кийин иштеп жүрдүм эки жакта антип минтип анан жолдошуң болбогондон кийин тиги үйүңдү дагы ойлобой эметип ойлойсуң бирок эми анан дагы 2012 жылдары мына жакында эле сүйлөшүп атам айыл өкмөт менен билбейм анан эки бияка келерде бияка ошентип анан бияка келем деп документтердин баарын даярдай баштадым эмне документ анан келиним айтты эме деп эже элдердин баары менден көрөт жалгыз кайын эжеңдисиң батырбай тиги
тетека кетип калыптыр карылар үйүнө деп ар кандай сөздөр дуган. Кетпеңиз. Анан документти да даярдашканга да барбай койду да больницаларга да жок. Атайын кетир албай тиги эриштип жүрөт деп айтат деп эми анан аны деле түшүндүм. Эми болуптурчу эми болуптур. Рас андай болсо мен эптеп өзүм аракет кылайын эми эптеп такси паксиге түшүп бүтүрөйүн деп анан бүтүрдүм. Бүтүрдүм. Анан бүтүрүп эле бат эле бүттү. Паспортумда просрочка болуп калган убакыт болчу как раз аны жасаттым. Андан кийин документтерим бүт эмелерин баарынан өттүм да анан сурандым ушул районный немеден сурандым. Мага желательно Бишкекте центрда анан кийин более эмерек болсо жакшы болот эле деп эми биз деле аракет кылабыз каякта эме бош ошо жака тияк бияка байланышабыз деп анан ошо мени ошол айыл өкмөтүнө эле соц работницасы алып келди бүт жол кирелерин баарын төлөп бүт баарын алып келди. Мария апа, бул жак сизди кандай кабыл алды? Бул жак мени абдан жакшы эле кабыл алды. Мен эч кандай кабыл алганда мен нааразы болгон жокмун. Ошо соц работник экөөбүз келдик. Келип эле түз эле буякта эмелер бар экен, медиктер деп коет экен. Анан бизде соц работниктер как раз пендейлик болчу. Анан баардыктан келе сурап, антип мектеп документтерин баарын текшеришти, тияк биякты эметишти. Анан эле түшүндүрдү, анан алып барып эле бөлмөңүзгө киргизди. Бөлмөмүзгө мен айтып атпайбы, биринчи этажга эле жатам, мага жакын, сыртка чыкканга жакын. Анан кийин анын мунусу жок, эже сиздин ходящий, сиз экинчи этажга барасыз, аякта жакшы өзүңүзгө зарядка болот деп анан ошол жакта жашап атам. Жакшы бияктыгын мен мурда действительно ойлочумундан мурда айтыш эмес беле, карыяларды карыялар үйү деп биз деле мен деле далай угуп жүргөм. Баягыны деген тиги каралбай калып атты, энеси таштап кетиптир, анан кийин эчтекеси жок, аякта эмелер жалаңчылар жашайт деп биякта эми ар кандай турмуштун ар кандай эмесине кабылгандар туш келет окшойт дейби. Андай деле андайлар деле бар экен чындыгында, андайлар деле бар. Балдары барып туруп бияка алып келгендер, балдары алып келген алып келбегенин билбеймиш ал, балдары барып туруп эле балдары келиндери барлар деле бар экен. Эми мага окшош баягы үй бүлөсү жок, баласы жоктор тоже бар, но бардык эмес да аз э бардык эмес. Мария апа, бияка келгениңизге өкүнбөйсүзбү? Канча убакта адаптация болдуңуз эми? Мен бир 2-3 айга чейин бир аз кыйналдым, бирок кыйналгандан эмне, мени эч ким айтты аны тигинтип эме кылган жок, просто жаңы келгенде эми башка эми аура башка да. Анан просто каяка кандай барыш керек, тиякта тиндей кылыш керек, мындай простой эмелер менен түшүндүрүп антип мектеп анан бүттү. Жакшы өзүңдү туура алып жүрсөң, өзүңдүн эмелериңди эме кылып баардыгы эмелер жүрсөң, өз үйүңдө эле жүрөсүң жакшынакай эле. Мисалы үчүн бул жакта тамак аш кандай берилет? Тамак ашы абдан жакшы, тамак ашы жакшы. Бул жерде так шеф-повар да жакшы, поварлардын баары тең жакшы. Иши кылып бияктан ачкадан адам өлбөйт вообще эле, даже деген кээде үйдүн тамагын деле сагынасың, жасап жегенге уруксат берет, атайын бутылкасы бар, кааласаңар. Анан кийин бияктан курсабыздык ошону жасап деле жей албай деле калган учурлар болот чын айтканда. Демек бул жакта жакшы экен э, кароо жакшы турбайбы? Аябай кароо жакшы. Директорубуз Эркингүл Курманалиевна, анын зам директору болсо Диана Райымбековна, Диана Райымбековна да. Алар абдан кам көрүшөт биякта жашаган жашоочулар менен бүт баардык. Эми вообще жандары өзгөчө. Зам директорубуз жанагы эми директордун деле жумушу толтура да. А бул зам директорубуз Диана айланайын бияктагы жашы ден соолугуна да чуркайт, бияктагы алдында ремонт болуп атат. Билбейм, воскресенье майрам күндөрү деле ушул жакта жүрөт да. Ушундай мен ушунчалык ыраазы болом ушул жерде иштеген эмелерине, кызматкерлерине, поварларына да абдан ыраазы болом. Анан келиниңиз, анан кеттиңиз, келиниңиз телефон чалдыбы? Жок, чалды, чалды эле сүйлөшүп аттык. Анан айтты бир эки жолу, эже ушинтип мен туугандар болуп бир майрамда чогулуп эмне эжең кетип калды тиңде мындай дегенде эме кылып мага намек кылышып, анан мен айттым түшүндүбү түшүнгөн жокпу билбейм дейт, кээ бирөө түшүндү дейт, мейли эме өзүнө жакса андай мындай деп ошентип эметишип атышты. Ай десе дей берсин, эми эл дей берет да эмне кыласың, кылам дей өзүм. Анан боореке жакында иним каза болуп бардым деп атпаймынбы? Анан бардым, анда бүт туугандардын баарына жолугасың дейм. Анда жерде бүт баарына тең сурайт баары тең, кандай келдиң, кандай бардың, эмне каяка
кетип калдың, аяк жакшы, эмне кетпели коюп өтпөлөңөр деп анан эмнеге кетпели коюп өтөлөм дедим. Мындай ден соолугум болсо, мени кимиңер багат элеңер дедим да. Тамашалачы. Кимиңер багат элеңер, кана ким багат эле? Деп тамашалап кол көтөрүлүчү. Кайсы баарыңар таң мен туттарымсыңар. Бүтүн биз нуруну бар таң силер, апамдарсыңар, жеңендерсиңер, жосо келиндерсиңер, кана кимиңер багасыңар дедим десем. Деп эле күлүп эмет каштанам. Жок, жакшы дедим, абдан жакшы. Сиз болгону бирөөгө жүк болбоюн депсиз да? Негизги эмем ошол болду. Просто жөн эле бирөөгө жүк болбоюн. Анан жүк болбоюн дедим, бутуман жейиштике калгасам, эгерде бутум эле соолгондо мен эч кимге жүк болбойт элем. Ал өзүңүздү убакытыңыз. Иштегим келет азыр дагы. Эмне кылам? Мен ойлогом да ушул жерде бир детдом бар болсо, ушу балдарга барып, балдарды үйрөтүп, окутуп, мындай тил үйрөтүп, кызыктырып, баягы жакшы го окуунун эмеси эрте кечи жок го. Тем более балдарды азыр азыр англис тилин деген каргандар деле үйрөнөм дегендер бар, толтура биякта үйрөнөм дегендер бар. Бияктан курс ачып койбойсузбу? 50 сом деп. Курс ачканда жок. Курс ачкан деби бул андай эме болбойт атта, кандай десем мекеме ага туура келбейт болуш керек. Бороки жерде апа аталарга курс кичине англис тили, немис тили. Бул жерде поур бир келиш бар, Жылыс деген. Ошонун кызы келди, өзү иштеп выходной болуп калганда келип менден үйрөнөт атта, азыр 3-чү классты окуйт. Буюрса ал уже 3-чү класстын программасын толук билбесе да половинасы чейин уже билип калды деп туруп жакшы экен. Ошондо мага да эрмек, мен эчтеке деле эметпейм, просто мындай эле жөн өзүм жардам берем ушундай. Марипа, мына 64 жаштан бери 63-төн аштым уже. 63-төсүн. Майда толдум да 63. Анан бул жашоодо мындай маңыз эмнеде экен? Ай, кандай десем маңызы. Эми адам заты болгондон кийин жашагың келет да, чындыгында жашагың келет. Көп нерсе эметесиң, бирок ушул ден соолук бузулгандан кийинчи эле көп ойлогон нерселериң баары мындай такыр эле болбой калат экен деп ужечи мындай маңызы. Андан көрө ушу мен тиричүлүктө бири бирин сыйлашып эле көңүл калтырбай, даже мына бойки жерде жашап, азыр жашап атабыз, бир жерден кандай деген адамдарды көрөсүң, кээ бирөөнүнө просто өзүң ооруп жүрүп ошолорду көрүп менин ого бетер жүрөгүм ооруйт да, жүрөгүм ооруйт да. Эми ар кандай кээ бирөө баягы башынан стресс алып анан кийин эмне кылат эми кичине баягы ой жүгүртүүсү башкача болуп калат, мындай инсульт алгандар бар, ушундайлар бар да. Анан негизи эле адам тиричүлүктө бири бирин сыйлап, бири бирине урмат менен жашаган эле жакшы экен. Мен ушундай деп түшүнөм негизичи. Сыйдан башка эмне өкүнөсүз? Ушул нерселерди жасап калсам экен. Сизди көргөн жаштар бар да, жана айтат го, өзүн ката кетирип балга убакытты кетирбе дейт да. Бирөө кетирген катадан дейт, сен ошону ушундай болгон экен деп өзүн кайталоого аракет жаса дейт да. Бизди көргөн жаштарга эмне айтат элеңиз? Туура, мен азыркы жаштарыма айтарым, негизи ар нерсенин өзүн ойлогон оюнун ошону аракет кылыш керек экен да. Аракет кылыш үчүн эмне ошо ойлонуп туруп ушу аракет кылыш үчүн ошон үчүн күрөшүш керек экен. Мисалы үчүн бир алдыга адам, любой адам максат коет да, мен тетигини кылышым керек, мен муну кылып мен ушуга жетишим керек деп. Мына ошону убагында анан кийин жетишем, анан тигиндей, анан мындай деп эткенде убакыттан өлө утурат экенсиң да. Убакыттардан эмне утуруп эдиңиз, айтыңызчы ошону мага. Эмнеге мындай көздөрүңүз кээде кайгы муңга эмнеден улам атат? Мен биринчиден кандай десем кайгы муңга жалгыз калганда эмнени ойлоп кетесиз? Ай кап ушул бир 30 жашымда бир жок деген ушу 35 жашымда ушуну кылып койсом болмок го майраш деп мындай. Туура, мен мындай болуп калды да, ушу башынан эле ошо балалы болгон жокмун, анан кийин турмушта, анан кийин ортодо ата энем менен болуп калыптырмын. Анан айтып атам го, участок деле алгам, анан кийин жанымда операция болуп калып, ал участокторду да сатып ийдим. Эми пришлось, акча керек болсо сатат экенсиң да. Анан ортодо кайра участогу жок калдым, анан ошо эми кээде үйдөгүлөргө мындай эметким келет, өзүм жаңдай. Эгерде өзүмдүн эшитип жүргөн балам болсо, конечно, балам үчүн жашап эле тим эле тыйындым, умунтип тим эле анын үстүнө өзүм дагы аябай ушунчалык кандай десем бир жаман сапатым ушул,
Мен бала кезинде өзүм чында бардарды өсүптүрмүн да. Акча деген эмне, кийим деген эмне, тамак деген эмне дегенди биз билбей чоңойдук. Мен ата-энеме мен абдан чоң разымын. Дүйнөгө умтулбапсыз да. Вообще дүйнө кыйынчылыкты мен кенеде көргөн жокмун да. Кенеде көргөн жокмун. Бир эме наоборот үйдөн ташычумун да. Эми эмнеге таш? Мен кийим чоңойгондо ойлонтукмун. Эмнеге кошуналарга деле алып барып. Атенем бизге деген кафеттерди алып келип түрлү түрлү коюп койсо алып алып туруп тиги эми ушунча берешеримди карабайсыңбы тиги берем буга берем анан апам үйдө жокто болсо кээ бирөө бирдеңке сурап келет же май сурап келеби же чай же туз сурап келеби берип салам анда элечи эчтеке ой апам урушат деген ишинде жок бирок апам деле көп урушчу эмес өзү да абдан берешең киши болчу да ийим элим жок болсо берип коем мейли эми сурайт да каякта калган десе анан сурап келиптир анан жоксо өзүм отчет берем тигил апа келиптир анан ошолой берип койчумун депчи анан мен эмне үчүн ушул мен жашоомдо негизи мен өзүм мындай акча кармаганды жакшы билбейм в общем негизи ал өзүнүн табиятта кандай болуп калса ошойдон калат окшойт да анан ушул эми силер кытыгылап эле турат да тиги берейин анан тиги ушул тиги алып берейинчи бир тууганымдын балдарын алып берейинчи өзүңүздү жакшы көрбөгөндөйсүз э өзүңүздү жакшы көрбөпсүз э эгоист болгон эмескенсиз да балким өзүңүздү жакшы көргөнүңүздө мындай кылбайт элеңиз коль майраш мен дагы еще дагы өзүм жанталашып кокуйдуп элдер деген кээ бирөөлөр кийимдин аркасынан кубалап мен тигини кием мен муну кием деп өзүмдү болгон бир ушул өмүрүмдө бир гана алтын сөөккө шакирек тагындым анан эмелерден азыр анан ата бир мындай кийимге дагы эчтекеге умтулган жокмун да анан ушу кийин көрсөм ошо туура эмес эле калып турмун ойлоп көрсөм эгерде мен чынына келгенде аябай бир кичинекей кезимде мүмкүн бир какой то бир турмуштун бир аз да болсо оорчулугун кыйынчылыгын сезсем байкасам андай болбойт болчушум керек анан менден кийинки инилеримде ошондой болчу каза болгон инилеримде ушундай болчу да баягы байкуш деше эле баары тең каза болгондон кийин ушундай эле дешип эми баягы негизи ушундай март адамдар ушундай окшойбуз да анан то есть берген алгандын ордуна бергенди ошо наоборот бооруң ооруп эле бергиң келип антип мынтип такыр эмес эмесмин да эми бирок билбейм ортодо болгон жокпу майраш апа мындай бир бала багып алсам же туугандарыңыз болду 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 мен мамашам кайсы жылдары гана ушу инимдин каза болгон инимдин кызы 93-жылкы да анан ошол убакта айтты ай даже эмелер айтып апам айтты ай мен жашмын азыр алып келчи ошол эмеңди мен багып берейинчи иниңдин кызы деле Адиля аты Адиля да азыр уже мен багып калгандан кийин уже өзүнчө анан кийин сага да окшош экен биз эмеден роддомдон көрдүк багып берейин ай биз чоңоюп анан келинимдин азыркы үйдөгү келинимдин дагы эми анан ошо багып берейин деди да анан деген мен деген эй бакканда мен иштешим керек да анан мен аны багап акча табамбы анан силерге бактырып коюп анан кийин мен иштешим керек да мен акча табышым керек да деп анан ошол өкүнгөнүм единственный өкүнгөнүм ошол болду бирок ошол кезде жумушту убактылуу токтотуп кое туруп деле багып койсо детдомдон деле болобу же эметип туруп эле багбасам ал кезде апам деле жаш ата энем жаш мени алар көтөрө турган убакыттар болчу да ошол кезде любой жагынан мага жардам бере турган эмелер бар болчу да баягы эме жактан моральный жактан эметип турган анан мага көп айтып жүрдү ошону андан кийинки азыркы кичүү инимдин дагы 90 кайсынысы менен де кызы бар 99-жылкы кайсы жок ошол кызы менен жылуусун эметкенде дагы ушул келиним да багышым айтты эже бир кыз багып бир бала багып албайсызбы мен тиги чогуу эмизип кичине эметип берели десе ай мен иштешим керек кантип багасың өзүңөр жүдөп атасыңар деп анан жо чын ошондой учурлар болгон да анан мына мен өкүнгөнүм ушул өкүнгөнүм анан кээде туруп ойлойм өкүнөсүң конечно суроо өзгөчө суроо бергенде канча балаң бар тигиндей мындай эми бияка келгенде карап туруп кээде ойлойм кээ бирөөнүн балдары деле бар экен жакшынакай эмелери бар экен а эмне үчүн ушул балдардын ырахат көрүшпөйт же эмне үчүн ушул балдар ушул жака өткөрүп коюп анан спокойно тиги өздөрүнүн окуп жашоо тиричилигин эми алардын келгенин көрдүңөрбү башкача а меники уже совсем башкача сиз муктаж болгон экенсиз да бияка келгенгечи бирок сиз тууганыңыздын деле үйүңүздө жашасаңыз деле болмок экен бирок сиз аларды өзүңүздүн ооруңуз менен оорукчан кылгыңыз келбептир да анан кийин бул негизи аябай жакшы чечим болду анан мынакей эми чын айтканда
Мен ошонто атып мен өзүм деле чын айтканда андан кийин бул айлык мөтүнө 12-чи жылдары жерге участок эме жазгам. Анан ортодо бир балекет болуп жала ал эмеси дагы алынбайт, берилбейт. Мына азыр жан эле дагы чалдым. Анан ушуну мен бир юристке барып билем го, ишилеп ушактан мына дасып кой мен канча жыл мектепте иштедим, эми үчүн бербейсиңер. Эми тактан калганым чындыгы эме, ал мукта айла жокту мен ал бирок бир эле районда. Бирок айтат ушу чынды мен ушуну билишим керек юристтерден. Мурда жер алыпсың, анан дагы кайра жер берилбейт деген десе айтат эле бул айыл өтүшү. Беребиз, жакында беребиз деп эле атат да. Балким сизге жер берилип калаттыр, э? Анан кийин мен азыр деген эме, мен азыр жерди дагы, үйдү дагы өзгөчө үй жөндөмөтпөй калды. Эми азыр ата энемдин үйүндө жашачумун. Чынын айтканда мындай да азыр кыргыздар кээде мындай болуп калат да, мына ата энем өлдү. Кээ бирөө 5-6 бүртүган болсо деле бул ата энемдин үйү, мунун деген ата энем курган, талашкандар болот, тартышкандар болот. А менде мисалы үчүн мен эдинсизин эле мен просьбам даже өткөндө келиниме да айтып түшүндүрдүм. Мен силерден үйдө талашпайм. Иним да өлдү. Иним да өлдү. Атам өлгөндө 3-5 жыл болгон. Неоформленный болгон күндө да, если я захочу, мен алганга мен полный эмем бар. Бирок мен аны кылгым келбейт алтыны. Мен андай жака эч убакка барбайм. Бүтүгөн балдар. Мен ар кандай ушак сөздөрдү да уктум мен. Майрам келип алып үйүн талашып, тиги үйүн сатам деп атыптыр, агуутун сатам деп атыптыр, ата энесиникин өзүнүкүн сатам деп атыптыр. Мен келинге да түшүндүрдүм. Келиним ата сен жакшы эле ата энем жакшы эле карады, жакшы эле келин. Мен айттым, мага эдинсиздин бир гана жардам дедим да, бутум операция кылып бергиле. Мына балаңар, балдарың чоңойду. Мына кичүүсү 19'да. Барыңар иштеп атасыңар. Мына мен силерден ата энемдин агуутунда талашпайм. Чындыгында эле ата энемдин эмеси да, ауротунда талашпайм, жерилүүшүндө талашпайм дейм да. А эгерде закондошуп келсем жок дегенде жартысын алганга мен имею право, чындыгындачы болуптур деген бир тууганым өлсө дагы анын бала чакасы бар деп туруп эметип алсам болот эле деп айтсам болот. Бирок ошол сөздү айтыш тоже мага эме да, эме эмес да. Анан ушундай ситуацияда кыйналганыма, кысталганымдан гана мен ошолорго айтып атам. Маган жардам бергиле. Ушу операция кылып, аны эме кылып, реабилитация болуп, аны муну кылгыла мен ошоак деле жүрө берем. Сагынсам келип турам. Кетип турам. Мага ошоак эле ылайыктуу. Мен эмне багып аткан балам бар беле, мына барыңар тең эме болдуңар деп эле ошондой эле айтып атам. Бирок ар кандай адамдар бар, мен үйдөгүлөрдүн ички психологиясын жакшы билбейм да, алар пока унчукпай турат. Айтат өткөндө апаңыздын тиги бир эме эмне дейт, эми жер үйүн эме кылып берели тыйын дейт. Эми ал көп болсо бир анча мынча ал маган жетпейт. Мага деген жок дегенде минимум 4000 доллар. Бүт реабилитация тигиндей мындай баардыгы бир. А мен каяктан табам аны? Же иштебесем пенсиям 6160 000 кармап отуруп бияктан болгону 2700 чыгат экен. Ушундай кармайт экен, көп кармайт экен. Мария апа, кудай буюрса мен ойлойм операцияңыз ийгиликтүү жасалат. Ошо бир гана оюм ушул. Анан каяка барып кимден көрдүңбү? А эгерде башка бирөөлөр болгондо законго таянып, закондо деле мен деле высшее образование болгону баарын эле билем. Просто мен үйдөгүлөрдүн да жүрөктөрүн оорутком келбейт. Хотя алардын баары тең чоң болуп азыр баары эле ушу акча деген жүрөктөр түшүшөт да. Ал ата алар үчүн анчалык деле эме эмес болчу. Зато мен эчтекесине мен алардан талашкан жокмун, тартышкан жокмун. Даже мындай түшүнгөн эме болсо даже аны айттырбай деле, мисалы мен алардын ордунда болсом мен айттырбай туруп эле ушунун баарын кылмакмын да. Кудай буюрса мен ойлойм бул жакшы жака чечилет. Сиз ыйлабаңыз. Сиз жогоруда айттыңыз го, ошо бала бакпай калганыма өкүнөм деп. Бирок сиздин көп балдарыңыз бар экен. Сиз көп балалуу эне экенсиз. Анткени сиз деген, анткени сиз деген уядан канча деген балдарды
uçurdunuz. Al insanlar size aitmak çayvay kıyım bolup çoğuştu. Benimce bu videonu görgünün gün sizin okuçularınız söz türde baylanış telefonlarınızı suraydı. Ben söz türde berem. Siz aitip kaldınız birisi Evropada, birisi daha bir jakta deyip. Siz ışınday baldardı tarbiyalap çıkanınız bu çoğun emgek. Bunu barı ile gılayırbik. Barının ile kolundan gelmek de bu nersetçe. Siz köp balanın apasız. Sizge alkış, pensiyonu, koşol. Kuday bürse jakşı gündür aldı da. Biz Amerika ögöz dağa gelip turabız, sizdi süyündürüp ушундай гүлдөрдүп эп турабыз. Сиздин колдоруңуз ошол нервден эмес, гүлдөрдөн титиреш керек. Рахмат алтындар. Мен дагы аябай жакшы эме болуп калдым, ушундай көңүлүм көтөрүлүп, ошо силерге жолукканына, ошо силерге да абдан рахмат, ушуга келип, биздин ал жайыбызды сурап, баягы ички эмебизди бир сырамдай эмет салыңар да ачып оюбузду. Ушундай суроолор берип турса кандай жакшы. Рахмат, көрүп атам силерге дайыма, силерге да ишиңерге ийгилик каалайм. Анан ушу жанагы проондо бир кызым менин выпускницам бар да, ошону каякта болду экен, Уманова Аида деген бар да бир ошонун адресин. Ушундай жакшы жерде иштешет, ошо бир проондо иштейт. Уманова. Уманова Аида проондо. Ага, Уманова Аида. Григорьевка, Григорьевск район. Туугандары же болбосо тааныштары, ошо таанысаңыздар. Дагы бир балам жогорку кеңешке депутаттыкка кандидатурасын койду эле, ал өтө албай калды. Ошол замандаштар, сиздердин Мария апаңыздар, мугалимиңиздер убагында сиздерге сабак берген, убагында сиздерге мотивация берген, эмгич берген Мария апаңыздар азыр үмүт деген аталыштагы карылар үйүндө бул жака келип кабар алып кетсеңиздер болот. Бул видеонун астына комментарий калтырыңыздар. Дайрегин жана Мария апанын телефондору менен сөз түрдө калтырам. Мария апа, көрүшөбүз. Угушабыз, Кудай буюрса. Ошол бизди көрүп жаткан замандаштар, аты жөнүм Назира Бердигулова, биздин расмий YouTube каналыбызга катталыңыздар. Кадр сыртында Замир Алаван студия. Кудай буюрса, аманчылыкта көрүшөбүз.